Илгери мен баягы такси жумушунда иштеп жүргөм. Анан 2012-жылы апрель айынан баштап ошо теплосетте иштеп атам. Ошо бир теплосетте ошо, кудай бир, даже 13. Менин милдетим ушул могу жылуулук, трасса жолду казып атабыз. Казам, көмөм, кээде хоро плиталар болуп калат, баягы крандар жетишпей калган убакта. Анан ошондо өзүм чыгарып, өзүм салган убактар болуп калат. 1958-жылы 17-мартта туулгам. 67 жаш. Кечээ 17синде 67ге толдук, кудай буйруса. Иштөө графиги эртең менен саат 7:30дан башталат. 7:30дан кечки саат 4:30га чейин. Эртең менен жумушка келебиз, развод болот тиги начальство. Анан ким кайда барат, ошол жака карап бөлөт, ошол жака барып иштейбиз. А могу Бишкекте көрсөттү, 10 насосный бар. Ошо анан могу служба ремонт бригадалар бар. Центральный бригада ар кандай да. Ошолор бөлгөн убакта. Ар күнү ар башка локацияга жибере берет. Ооба. Бүгүн бул жерде иштеп аткан болсом, эртең 10-микрорайонго да кетип калышым мүмкүн. Тиги жакта да иштеп атат да балдар. Анан кээде парк болуп калат. Ал убакта уже түндөп да иштеген күндөр болот. Баягы бүтүрүш керек да. Ооба, пенсияга чыккам. Азыр договор менен иштеп жүрөм. Ошо тракторист, экскаваторщик, водитель. Биринчи окуган баягы жаш бала кезде, 73-жылдан 75ке чейин. Андан кийин баягы контордо иштеп жүрүп, финансовый техникумга тапшырып, просто өзүмдө кызыгуу болду да техникада. Анан кайра эле чыгып кетип, уже техникада жүрөм ушул. 2017-жылдан бери иштеп келип атам, буга 8 жыл болду, кудай буюрса. Экөөбүз тең киргенбиз 2012-жылы жумушка. Мен жазда, бул күздө. 2012 жылдан бери бирге иштеп атабыз. Ооба, тиктокто издеп алып жүргөн турбайсыңбы? Hey, I'm tripping, I'm sliding, I'm riding through the back like fuck. Mustard on the beat, bro, deep boat, any rap, he a freak though, man down, call like ambulance, tell him breathe, let them boys to the cross, they walk around. Азыр экөөбүз аксакал болуп калдык да теплосетте. Кудай буюрса. Баягы жылдын өткөнү билинбей калат экен, бирок өмүр деген өтө берет экен. Кыйынчылыктар эме баягы түндө ошо порыв болгондордо баягы авария болуп калат. А так кыйынчылыктар деле жок. Улуу кызым, эки уулум бар, баары жайгашкан. Өздөрү менен өздөрү жашайт. Мен азыр кичине келиним менен баламдын колунда турам. Кемпирим каза болуп калган. Эмне, кээде ырдап коем эми, ырдабаган адам жок да. Баары эле ыр билет. Анан үйдө караоке бар. Анан бир аз ырдаган болуп коем эми кээде. Баягы неберелер менен кошо кичине отуруп бир аз. Соолук, кудай буюрса, жакшы эле. Анан иштеп атабыз эми, договор уланса дагы иштеп беребиз го, кудай буюрса.